Жалабат шаарынын тургуну Алтынбек Исаков 7 жылдан бери акча алмаштыруучу жайда иштеп келет. Ушул жумуш менен үй бүлөсүн багып турмуш тиричилигин өткөрөт. Акча алмаштыруучу жайларда жабуу демилгеси көтөрүлгөндөн бери жумушсуз каламбы деп коркуп жатканын жашырбайт. Действительно ошол баягы бизге коюп аткан жөөлөргө биз мындай тиешебиз болуп, көмүскө акчаларды айландырып, анан бир терроризмдерге каршы бир тиешебиз болуп, действительно мындай мыйзамга каршы бир иштерди кылсакчы, чындыгында. Анан келип жоо койсо, андан биз неме кылбайт эле? Айышты. Мен бул жерде баардык ошо өзүн эле күнүмдүк эле алып, алды сатты кылып кетип, кетебиз. Башка иш кылбайбыз, эч кандай бир мыйзамсыз бир мына өзүңүз көрүп турасыз, мына карапайым эле эл жүрөт бул жерде. Кыргызстанда 450-дөй акча алмаштыруучу жайлар бар экени айтылат. Алардын ар биринде 2-ден 5ке чейинки кызматкерлер иштешет. Учурда бул жумуш менен күнүмдүк оокатын таап жүргөндөрдүн баары талкууда турган мыйзам долбооруна каршы пикирде экени айкын. Алардын катарында Жалбат шаарындагы 26 акча алмаштыруучу жайдын ээлери да бар. Мындагылар мамлекетке жумуш таап бер деп арызданбайбыз. Болгону ишибизди тартып алышпасын дешет. Эгемендүү болгондон бери жумушсуздук канча да болгон. Эми даяр жумуш орнубуз турса, эми муну дагы жабабыз деп атышат да эми. Анан эми эл өкүлдөр немесине бул эми мисалы үчүн коммерческий банктар көтөрүп чыкса, биз туура түшүнөт элек, булар бизди эмне кылат, эми элдин мүдөөсүн көтөрүп чыгабыз деген кишилер ушинтип чыкса, эми бир аз мындай кандай десем, эми мындай туура эмес да болот экен, капа да болот экенсиң эми ачыгын айткандачы. Жалабат шаарынын айрым тургундары банкта кезек күтүүдөн качып, айрымдары курс бир аз жогору болгондуктан акча алмаштыруучу жайдын иштеп турганы жакшы деген пикирде. Масалан, банкаларда азыр жетүү. Күйөөм көп жылдан бери Россияда иштейт. Банктан алмаштырбайм. Анткени банкта 1.77, а бул жерде 1.85 болууда. Бизге кыйла пайда болуп жатпайбы? Бул убакта экономдолот да. Сразу жөнөтүшөт, кардарларды булар тестейлейт да. Банктан мындай курс айырмачылыгы бар. Айырмачылыгы бар, кичине бар, булар өзөрөк берет да. Эксперттердин баамында акча алмаштыруучу жайлардын ишин такыр эле токтотуп коюу туура эмес деген айтышат. Анын ордуна көзөмөл тартипти колго алууну ишке ашырыш керек деген кошумчалайт. Тескерисинче аталган ишкердиктин иши токтотулса, көмүскө иш алып баргандар көбөйүп, мыйзам бузууларга жол берилет. Жаап салуу же болбосо таптакыр эле эме кылып коюу дагы туура эмес да. Ошон үчүн ортону тандаш керек. Анткени муну менен өзүн тирилигин кылып аткандар дагы бар. Ошол частныйлардын баардыгынын үстүндө ири бирөө отурат. Ал жөн эле өзү эле ачып алган жок да. Ошон үчүн мындай кылыш керек да. Жанагы окшогон спекуляция болбой, анан кийин мындай көзөмөлсүз курсту көтөрүп ийе турган нерселерди жоюш керек. Күмүскөдө булар кайра эле ошол иште аткарган. Ооба. Курсу ошондо аябай мындай эселеп 10 эселеп көбөйүп кетиши мүмкүн да айырмачылык. Өкмөт койгон курс менен тигилер сатып аткан курс. Эске сала кетсек, өлкөдө коронавирус пандемиясы башталганда сомдун куну түшүп, доллар кескин жогорулаган. Абалды жөнгө салууда улуттук банк акча алмаштыруу жайларын жабууну сунуштап, башка дагы бир катар жүйөлөрдү келтиришкен. Ошентип эл өкүлдөрү мыйзам долбоорун иштеп чыгып, коомдук талкууга коюшкан болчу. Эске сала кетсек, 2014 жылы дагы аталган мыйзам долбоору коомдук талкуудан колдоо тапкан эмес. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Жалал Абад облусу.